Урматтык Кол кеңесин мүчөлөрү мына эртең эле кылычын сүйрөп мына кыш келет. Ошондуктан кышка даярдыкты дагы кошо ала жүргүлө. Даярдыкты көргүлө. Анан учурдагы түйшүк менен жүрө берип бардыгы тең. Анан келечекте жакынкы маселелерди унутуп албайлы. Мына бүгүн жылуу, бүгүн билинбейт. Күз кыш эртең эле келет. Анан эртең чыкпагыла дагы отун суу жок, свет өчүп тамак аш жетпей андай болбош керек. Андай шылтоо деген болбош керек. Мына мәселеге июль айынын башында айтып атам. Кышка даярдыкты эмнеден баштап көрүп, билекти түрүп, тым аракет кылып иштеш керек азыр.